Жараткандын бир буйругу бар. Эгер биз ал буйрукту аткара турган болсок, бул бизге кыямат кайымга чейин пайда алып келе турган сөз. Ал оку деген сөз. Биз кара курсактын гана камын ойлобостон, жан дүйнөбүздү дагы азыктандырып турууга бизге эскертүү берип турган сөз. Окуу ар бирибиздин колубуздан келе турчу нерсе. Биз көп окуганда гана, көптү билгенде гана көр тирликтен өйдө көтөрүлүп, дүйнө таанымыбыз кеңейип, көз карашыбыз, ой жүгүртүүбүз бийик деңгээлге чыгат жана дагы изденүүнүн аркасында Аллахтын каалоосу менен акыйкатты таба алабыз. Жана дагы илимдин бизди суктандырган, биз билбеген купуя эшигине ачкыч табабыз. Азыркы мезгилде көптү көргөн, көптү билген, көп окуган, илимдүү, билимдүү гана адамга суктана турган мезгил келди деп ойлойм. Менин коомум көп окуган, көптү билген, башкаларды суктандыра турган коом болсо экен деп тилейм.